Бүгүн бүткүл дүйнөлүк театр күнү. Бардык театр кызматкерлерин, биз сүйгөн актерлорду ушундай өзгөчө эргүү тартуулаган, өзгөчө бизди театрга барганда эс алдырган, өзгөчө эмоциялар тартуулаган актерлор жашай бериңиздер демекчибиз. Ал эми театрдан бир аз алыста биз сулуулук темасына кайрылат экенбиз. Анткени биздин студиябызда сулуу кыргыздын акымчабел бийкечтери бар. Венера Акматова жана Нуриза Бектурова бизде конокто. Саламатсыздарбы? Кутмандуу таңыңыздар менен. Манайыңыздар жакшыбы? Сонун. Жакшы. Жакшы. Театрга барасыздарбы? Сөзсүздөн башталычы. Барабыз. Канча жолу? Жылына же эки жылына? Айына, күнүнө деп. Жылына үч төрт жолдон барып турабыз буюрса. Спектакльдерди көрүп турасыздар. Эң жакшы көргөн спектаклиңиз кайсы, Нуриза? Саманчын жолу. Саманчын жолу. Сиздикичи? Венера. Билбейм менен көп деле барбайм. Венера деп атыңызды ким койгон? Атымды ата энем. Ошол убакытта Венера деген ат абдан мода болуп аткан экен. Кайсы жылдары? 2000-чи жылдары. А бирок мен азыр 2000-чи жылкы болосуң. Кыздардын атын ушундай сурашылат экен, э? Ооба. Жакшы. Анан клиптерге тартылуу боюнча сиздерди баягы эң көп клипке тартылган кыздар деп чакырып атпайбызбы? Соңку учурда Нуризаны бардык эле клиптерден көрүп калдык. Анын сыры эмнеде деп сурагыбыз келет. Жана Венераны дагы жанагы Алматыда жок, жок деп атпайбы? Ошол клипте жигитин издеп жүргөн, бирок экинчи бөлүгүндө таптык кыргыз жигитти. Ошол клиптен таанып калдык. Эми кыздардын көпчүлүгү эле экранга чыгып, ырчылардын клиптерине тартылганды кыялданышат, же болбосо каалашат да. Ал эми силер бул нерсеге кантип келдиңер мындап өзүңөр менен мени тарткылачы деп ушинтесиңерби же билбейм сунуш түшөбү? Кантип эле ушул батпаттан эле көп клиптерге тартылып каласыңар? Мындай түз эле суроо бергенде ошону эле сураганы чакырганбыз депчи. Биз деле ошондой кичинекей кезден мен дагы телевизорду көрүп кыялданчумун, могу кыздай болсом айым болсом экен апа карсаңыз деп элечи. Кичинекей кезден бери эле ошондой кыялым болгон да. Анан 11-чи классты бүтүп атып эле модельдик тармакка кызыгып кеттим. Ал жактан окуп бүттүм модельниди. Анан кийин бүтөр менен эле Нурмат Садыров байке биринчи Бажарики киносуна тартылып калдым. Ал жака кастингге барып турчумун батпаттан. Кастинг болгон сайын барып жүрчүмүн. Анан Бажарики болуп калыптыр, кастинг жүргүзүп атышыптыр. Ал жака барсамбы? Жок, барсамбы, барбасамбы деп анан кийин макул барып көрөйүнчү деп акыркы жолу барам деп ушинтип баргам да, анан барып ошого өтүп кетип Бажаркиге тартылып калдым. Ал бүткөндөн кийин эле Нурмат Садыров байкес өзү модага, показдарга кыргыз көйнөктөр кийип чыккан болчумун. Мен ошол көйнөктөрдү карап кызыгып, анан тартылып бербейсиңби деп чакырып калган. Эң биринчи клибим ошо кыргыз кыздары Нурмат Садыров байкесинин клибине тартылган. Жакшы. Ошондон кийин эле ырчылар, клипмейкерлер, режиссерлор өздөрү жазып, өздөрү өздөрү чакырып турушат. Кыйынбы клипте роль аткарган? Мен үчүн кыйын эмес. Сиз үчүнчү, Венера? Кыйын болдубу? Негизи эле мен аябай капаланган образды жакшы берет экенмин. Анткени клиптин экинчисин тарткан учурда мен бактылуу болушум керек болчу, ошол учур абдан кыйын болду. Негизи эле жашоодо капалуу көрүнөт окшойм. Ошо бир аз кубанып сүйүнгөн образды жакшы аткара албай оорчулукту тудурду. Өзүм жөнүндө айтып кетсем, өзүңүз жөнүндө. Бул Кайда деген чыгарма биринчи Эрке Эсмахандын аткаруусунда Казакстанда чыккан. Ошол учурда YouTube'та абдан популярдуу болуп аткан болчу. Мен дагы өзүнчө кыялданып үйдө угуп койдум эле. Анан Эрни Сыдыков Instagram'дан мага жазып калды, ушундай клиптерге түшүп жүрөсүңбү депчи. Анан жок деп Эрни Сыдыков сценарийлерди жиберди, бирок алдын аларды уккан эмесмин. Анан ошо кыргызчасын уккан эмессиз. Ооба, анан Гүлназ эже менен таанышып калдык клип учурунда. Бишкек чүйдө жок жок деп клип аталып калыптыр. Анан дароо эле макул болуп катыштым. Ошол клипте кайсыл жактын кызысыз? Өзүм Алайдан болом, чоң Алай. Алайдан, чоң Алайдан, э? Ошондон кийин башталып кетти десем болот. Өзүңүз кошуп койдуңуз, Алайда дагы жок деген сыяктуу. Балким, бирок ошол клиптен кийин көп эшиктер ачылды. Анткени теле жаатындагы мен 16 жашымда сиздер сыяктуу эле телеканалга теле алып баруучу болуп иштедим. Ошол клиптин жардамы менен, Эрни Сыдыковдун жардамы менен ушул чыгармачылык жолдо
бир аз да болсо билип жүрүп калдым десем болот. Жакшы, шоу бизнести бир аз сырларын түшүнүп калган. Сырларын түшүнүп алсак. Сунуштар мындан ары дагы түшүп атабы, клиптерге тартылып берди. Ошол 2 жыл аралыгында ошол эле ырчы мырзалардан, ырчы эжелерден сунуш түшүп атты, бирок телеканалда баягы биздин продюсерлерибиздин каршычылыгынан мен клип көп клиптен жок дегенге туура келди. Өзүнүн саясаты бар турбайбы? Ушул чыгармачылыкка бир аз да болсо түшүнүп аралашып калдым, жаңы эшиктер ачылып атат деп атпайсызбы? Анан мүмкүнчүлүктөр пайда болду депчи. Анан сиз өзүңүз ушул чыгармачылыкта эмне кылайын максаттар бар? Буюрса ырдап чыгайын дегенби, же кинолорго тартылайын дегенби? Негизи эле жакында эле ошо Кайнене деген киного кичине эпизод аткарып калдым. А бирок актрисалык жөндөмүм укмуш эмес экенин билдим, анткени мага аябай кыйынчылыкты туудурду. Буюрса сиздер сыяктуу эле мен дагы теле алып баруучу болоюн деп каялданып жүрөм. Журналистикада окуйсуз демек э? Быйыл тапшырам. Быйыл тапшырам. 11-чи класс. Ооба, быйыл бүтөм. Ийгиликсизде анда. Жалпы республикалык тестирлөө бар, ал жактан да ийгилик каалайбыз. Даярданып атасызбы? Буюрса ооба. Ал жака актерчулук, чеберчиликтин кереги жок. Кереги жок да. Ал жака жакшы даярданыш керек. Жакшы, Нуриза, мынтип эсептеп отурасызбы? Ушунча клипке тартылдым, дагы монча клипке тартылыш керек деген сыяктуу. Жок, эсептегенде эле эмесмин, билбейм чынын айтканда. Канча болду мындай болжолдо түрдө? Болжолдо 15-20 ортосуда болжолу менен. Эң эсиңизде калган кимдин клиби болду? Өзүңүзгө жаккан, өзүңүзгө чындыгында акмарал айтып атат экөөбүз. Экөөлөп айталычы. Бардык клиптен өзүмдү суктанып карап, өзүмдү ушундай бардык эле клиптен негизи келчи күлүм талант алтымыш кабайкебиздин Аяз Садырожебиздин клиби аябай элге дагы, өзүмө дагы бүт баарына жагат да ошол клип. Сиз жашоодо ошондойсузбу? Ошол талант алтымыш агабыз менен Аяз Садырованын образында ушундай бир башында карабаган, толотпогон кыздын образындасыз да? Ал жашоодо кандай? Бой көтөргөн. Жок, жок. Баары ошентип сурай беришет, жашоодо ошондойсуңбу деп. Жок, андай эмесмин. Клиптердин көпчүлүгүндө карасак эле сиздин образыңызда мындай кабагыңызды бүркөгөн, жашоого нааразы болгон ушинтип эле деген эле адамсыз, кайгырган эле анан. Жашоодо да ошондойсузбу? Сиз эмне үчүн ошондой образдарды көп аткарасыз? Ошондой образдар келип калат негизи. Өздөрү атайын ошого ылайыктап чакырат болушу керек. Билбейм, жашоодо деле андай деле эмесмин, шаар эле жүргөн деп айтпайбы? Да, ооба. Жакшы, пландар кандай? Бир топ тасмаларга да тартылып калдыңыз, жакында Кайнене деген киного да тартылдыңыз, э? Тартылдым. Пландар ушул жылы аябай өзүмдү эми кинодон көргүм келип атат. Ошого аракет кылып атам. Киного тартылайын деп буюрса, жакында кинолор чыгат, буюрса майда жаңы азыркы учурдагы киного тартылып аткан учурум. Ошол клипти кичине токтотуп, ошо киного өтүп баратам буюрса. Клип менен кинонун айырмасы кандай экен? Клипте сүйлөп эле аткарып жүрө бересиң, оңой да. Эмоция менен. Эмоция менен. Мага ошол оңой. Анын камеранын алдына келип сүйлөгөн кичине оорураак. Бирок баардыгын режиссерлор атайын карашат окшойт, эмеде сценарийди өзүмдүн мүнөзүмө төп келген ошондой ролдорду беришет, анан оңой эле болот да, мен өзүмдүн кандай жүрсөм ошондой эле аткаргам киноордо. Негизи клипке тартылууда кандайдыр бир сырлар барбы? Билбейм, ушундай кылыш керек же ушундай күлүш керек, көздөн мынтип караш керек деген сыяктуу сырлар барбы же? Сырлар болсо Акмаралга айтпайсыңар болот. Жок, негизи эле ал клипмейкер менен иштешкенге жараша деп ойлойм да, анткени ар бир клипмейкердин өзүнчө характери бар. Мисалы Эрнис Сыдыковду айтып кетсем, аябай баягы урушуп мынтип кыйкырбайт да, баягы сөздү чучугуна жеткире айтат да. Ошондон улам, ооба, ошондон улам бат баттан аткарганга туура келгенге туура келет. Анан Эрнис байке өзү дагы эмоцияларды көргөзүп берет. Сен азыр ушул жерде ушинтишиң керек, мында ойлонуп көрсөң жашоодо моундай болуп атат деген сыяктуучу. Эрнис байкени айткан окшойт э, мен барып реклама. Жакшы, Венера, анда эмоция деп калбадыкпы? Эмоцияны бир аз көрсөтүү боюнча мастер класс өтпөйлүбү? Кандай дейсиңер? Мисалы Венерага жаңы эле жигити колун сурады, сизде кандай эмоция болот? Азирет, кел, бул жерде сен колун сурап коеюн анда. Тизелеп туруп колун сурачу эле мен дагы. Тизелеш керек, негизи букет болуш керек, эми ал нерсе жок. Биз азыр Венеранын эмоциясын көрөбүз. Негизи клип. Мен бул жактан келейин. Клип деп элестетериңиз, ооба. Клип элестетебиз, бул жактан келип эле. А кадимкидей Венера. Мага турмушка чыкчу. Ушундай эле кыз ушинтет болуш керек. Бетин жаат, э? Менин оюмча Азиретти караңыз.
Нуриза им жакшы жагат карат ко дейм. Анда Нуриза кандай? Так, кайра баштан башка киши мен. Нуриза күтпөйт мындай. Ооба. Күтпөгөн жерде. А мен Нуризага келдим. Нуриза алтыным. 1 килограмм картош көрүп тур чыгарсы. Макул берейин. Бул тамаша сизде, сизде баягы жөнүндө тамашалап. Дароо, дароо мынтип отуруп калган байкадыңбы? Эң сонун Нуриза Бектурова, Венера Акматова болушту. Мындан ары дагы сулуулугуңуздар менен суктантып жүрө бериңиздер, э? Бар болуңуздар. Ал эми биз болсо бүгүн жалпы 27 март бүткүл дүйнөлүк театр күнү менен театр кызматкерлерин, актерлорду куттуктайбыз. Мындан ары дагы элге кызмат кылып, сонун-сонун спектакльдерди тартып алып жүрө бериңиздер. Бир жарым саат бою кызматыңыздарда Азирет Осмонов жана Акмарал Айыпова болдук. Буюрса кийинки эфирден көрүшкөнчө коштошобуз. Сиздерди жакшы көрөбүз.